Мамлекеттик телевидениялардан ушул жерден бир чыгып, жалпы биздин кыргызстандык элдерге бир мындай ушундай маалыматтарды берсеңиздер, кай жактагы эле рекламалар кетип атат, мамлекеттик ушундай бир элдерге жете турган, ушундай мындай кылсаңар, бул мынча күндө буну аласыңар деген ушундай бир маалыматтарыңыздарды ар дайым жеткизип турсаңыздар, жакшы болмок да. Рахмат, Тазабек Икрамович, эң туура айттыңыз. Мен өткөндө новостройкаларды атайын барып көрүп келдим. Көпчүлүгү албагандар билбейт экен да, жол жобосун, каяка барышым керек, эмне кылышым керек деп. Элдер ушунчалык баягы маалыматы жоктон ала албай жүрүшөт да, коркушат мына мамлекеттик органдарга барганга. Ошондуктан биз азыр атайын бир жумушчу топ түзүп, мунун үстүнөн иштеп, атайын социалдык роликтерди даярдоо боюнча азыр бизде иш болуп атат. Ушу жакынкы күндөрдө атайын ушул балага сүйүнчүнү кандай алабыз, кандай справкалар керек, үй бүлөгө көмөктү кандай алабыз, кайсы справканы кайсы жерден канча күндө алат деп атайын социалдык ролик даярдап атабыз. Азыр даярдалып калды. Анан ушул мамлекеттик телевидениялар аркылуу, анан радиолор аркылуу жана социалдык тармактар аркылуу биз муну жакын кубатта коюп беребиз. Ошондо элде кабар болот да, маалымат болот.